Салам, достор! Жаңы проект старт алды, регистрация болуп, ичине кирдим. Бул жерде количественный оценка аркылуу иштейбиз. Бул жакта ар кандай биржалар, криптовалюталар, паралар менен кайсы биржада кандай болуп атат, бүт баардыгын көрсөтүп турат. Бул жерде депозит менен иштейбиз. Перезарядка деген жерди басып, USDT TRC20 дегенди тандайбыз жана бул адреске неме кылып алабыз, депозит жасап алабыз. Депозит жасалгандан кийин бул жерде количественная оценка деп турат, ошону басабыз. Минимальный депозит 18 долларды түзөт. Анан начать количественная оценка деген жерди басабыз дагы, күтөбүз. Бул жерде бир аз, 18 доллардан 67 долларга чейин прибыль 17, 17,5, нет, 16, 16,5% прибыль берет. Андан кийин 17, 17,5 прибыль берет. Прибыльди алгандан кийин дароо эле бул жактан чыгарсак болот. Бул жерден вывод кылабыз. Так, бул жерден азыр мына 2,97 вывод кылабыз. Вывод кылыш үчүн Binance'дан USDT TRC20 адрес алабыз. Так, Трондун адресин алсак болот. Трон адресин алып, бул жерге коебуз. Пароль деген жерге регистрация учурунда пароль түзүлгөн, ошол паролду жазабыз. Эми успешно чыгарып алдык. Бул жерден приложениясын скачать этсек болот. Пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Команда үчүн дагы кошумча компания бизге 10% төлөп берет экен. Команда деген жерден көрөбүз аны, бизге катталган командадагы адамдарды. Бул жак биздин профилибиз, биздин бүгүнкү прибылибиз. Бул жерден служба поддержкага онлайн кайрылсак болот суроолор менен. Риск бар акча салып аткан баардык сайттарда. Азыр текшерели биздин акчабыз түшкөн түшпөгөнүн бир аз күтө турабыз. Мынакей, уже түштү 2,97, обработкада турат. Ой, обработкада турат, азыр подтверждение болот, бир аз күтө турабыз. Мынакей, подтверждение дагы болду.